Мыйзам жөнөкөй көрүнгөнү менен абдан маанилүү. Бул биздин баш калаабыздын, борбор шаарыбыздын жүзү. Буга мындай жеңил желпи мамиле кылууга болбойт. Мына бул жерде чакырылып келип отургандардын жооптору дагы, силердин иш аракеттериңер дагы такыр канааттандырбайт. Эгерде силер жакшы иштесеңер, өз милдетиңерди так аткарсаңыздар, бүгүнкүндөй шаарыбыздын боталасы чыкмак эмес. Мынакей, шаарды аралап көргүлөчү, борбордук көчөлөрдөн баштап кичинекей көчөлөргө чейин бир дагы кыргызча реклама көрбөйсүң, жарнама. Дээрлик 99%ы орусча же англисче. Уят да ушуга. Мына ушул жерде Ички иштер министрлиги отурат, монополияга каршы агенттик отурат. Эмне үчүн силер ушул мыйзам бузуулар менен сөзсүз эле жарандар кайрылышын күтүп отурасыздар? Эмне үчүн өзүңүздөр барып туруп, ошонун баардыгын ал, моногуну деп, оңдо моногуну деп туруп айтпайсыңар? Эмне үчүн?